Саламатсыздарбы? Сиздер менен тез окуу программасы менен тез окуу техникасынын методдору менен тааныштырам. Назгүл окуу дигиталь. Эң биринчиден алгачкы сөздү мен ушул позитивдүү бир сүрөт менен баштагым келди. Табигат кучагында баарыбыз көңүлүбүздү жайгарып, көңүлүбүздү көтөрүп, шыңыраган суунун үнү менен, чымчыктардын сайраган үнү менен өзүбүздүн көңүлүбүздү жайгарып, ой жүгүртүп, ушул жерде тынчалып китеп окуганыбызды элестетебиз. Эч нерсе тоскоол болбосо, чындыгында китеп окуп отуруу кандай гана жакшы нерсе. Мындан сырткары, тез окуу бизге эмне берет? Бул методиканын эмне пайдасы бар? Тез окуп алып эмне кыламын деп ойлор келет. Бул жерде биздин максатыбыз китепти тез эле окуп калуу эмес. Тез-тезден окуп салгандан кийин анын сапаты кандай болот? Ал жерден бизге керектүү маалыматты ала алабызбы? Түшүнөбүзбү? Же бизге берилген убакытты пайдаланып кала алдыкпы? Ошол эң негизгиси. Кээде убакыттар болот. Көңүлүбүз чөгүп отурган учурда биз китепти окуп, ошол жерден маалыматты алып, тапшырмаларды даярдап чыгышыбыз керек. Ошол учурда такыр көңүлүбүздү контуп коюп окуй албай калабыз. Ошол учурда бизге бул тез окуунун техникалары көп жардам берет экен. Келгиле анда чогуу окуганды үйрөнөлүк. Эң биринчиден көңүлүңүздү жайгаруучу кичинекей бир көнүгүүлөрдү жасашыңыз керек экен. Же ой жүгүртөсүз. Жана мен көргөзүп кеткендей, өзүңүздү үйдө ызы чуу болуп, коноктор келип, же болбосо шашылыш бир нерселер болуп жайгашкан жериңиз жакпай атса, анда жөн эле көзүңүздү жумуп туруп, табигаттын кучагында тынч жерде отурганыңызды элестетесиз. Андан соң кичинекей көңүлүңүздү жайгаруучу көнүгүүлөрдү аткарасыз. Бул жерден ортодогу чекитке карайбыз дагы, колду ээрчип, көзүбүз менен карай баштайбыз. Мындай көнүгүүлөрдүн түрлөрү бар. Мен бүгүн мисал катары 1-2 гана көргөзүп берип жатамын. Эми мынакей бул көнүгүү бири болду. Бир чекитке карап коюп турдук дагы, сызыкчаны ээрчип карайбыз. Ээрчип карап, бул эң жөнөкөй көнүгүүлөрдүн бири. Мындай көнүгүүлөрдөн жүздөгөн, миңдеген көнүгүүлөр бар экен. Ар бирин эле аткара бербейбиз. Убакыттын жетишинче мен көрсөтүп бергенге аракет кылайын. 4 бурчтукчаны дагы ээрчип карадык. Андан сырткары окуган ордуңузду ыңгайлаштырып алыңыз. Отурган жериңиз сизге жагып жатабы, жакпай жатабы, ага көп карабаңыз. Кичине иреттеп алсаңыз, ошол жетет. Өзүңүзгө ыңгайлуу орунду ээлейсиз. Кээде айтышат, иш орунуңду тазалап, жыйнап алгын деп. Көп антип аябай деле жыйнап алып салып, көп убактыңызды ага кетирип, аны жыйналбай жатат деп кайра ойлорго чөмүлүп алып, андан кийин окуш деле кыйын болуп калат. Ошол себептен өзүңүздүн көңүлүңүзгө туура келгендей ыңгайланыштырып аласыз. Эми бизге керектелүүчү каражаттар. Эң маанилүү каражатыбыз бул китептер. Же болбосо эртерээк принтерден чыгарып даярдалган кагаздарыбыз. Кайда болбосун, кандай болбосун, ыңгайлуу бир орунду ээлейсиз. Андан кийин метроном керек болот экен. Бул убакытты өлчөө үчүн. Сиздер мурдадан билгендей, биз YouTube каналдан бул видеолорду даярдап, таратып көрсөтө баштайбыз. Эгерде билбегендер болсо, окуу дигиталь деген аталышта биз мурдадан бери мугалимдерге аралыктан окутуу боюнча видеолор даярдап таратып келген болчумун. Семинарларды өткөрүп келген болчубуз. Эми бул жакка
тез окуу техникасынын методдору менен да тааныштырып, видеолорду кошо баштайбыз. Азыр мен кыргыз тилинде кошуп жатамын, орус тилинде акырындан кошо баштайм. YouTube каналынан сырткары биз социалдык тармактарда дагы барбыз. Instagram'da, Facebook'ta жана WhatsApp'ta дагы окуу дигитал аталышындагы группаларыбыз бар. Ал жакта болгон жаңылыктарды жарыялап, колумдун келишинче мугалимдерге маалымат берип, маалымат бөлүшүп, жардам бергенге аракет кыламын. Бул видеону көргөн соң, эгерде сизге жакса, биздин YouTube каналыбызга катталып, башкалар менен бөлүшкөндү дагы унутпаңыз. Анан жаккан болсо, лайкты басып койгонду унутпаңыздар. Анда эмесе кеттик. Бүгүн биринчи көнүгүү сабагыбызды баштайбыз. Анда эмесе сабагыбызды баштайбыз. Эң биринчиден сизге керектүү текстти даярдап аласыз же китепти ачасыз. Мен бул жака атайын кичинекей балдар үчүн эң жеңил тексттен баштадым. Балдаргабы, чоңдоргобу айырмасы жок. Эгерде сиз балдарга үйрөтөм деген болсоңуз, анда ушул текстти деле алып көрсөтсөңүз болот. Бирок эң биринчи күнү чоңдорго деле, кичинекей балдарга деле болобу, айырмасы жок. Мен жөнөкөй тексттен баштадым. Кийинки күндөрү интернетке керектүү тексттерди колдонуп, ошол жерден дагы маалымат алып, бул көнүгүүлөрдү көрүп, биздин окуу сапатыбызды жогорулата баштайбыз. Кандай кылабыз? Эң биринчи өзүңүзгө бул текстти даярдап аласыз. Даярдап алдыңыз. Даярдап алгандан кийин муну шашпай окуп чыгыңыз. Бул жерде шашылуунун кереги жок. Шашпай эле окуйсуз. Өзүңүздүн көнгөн темпиңизде окуй баштайсыз. 1 мүнөт убакыт берейин, окуп алыңыздар. Окуп текст менен таанышып алган болсоңуздар, анда эми бул чекитке карап, ортодогу тегерекчиге карап, көңүлүңөрдү ушул жерге бөлүп, дагы бир жолу окуп чыкканга аракет кылыңыз. Бул жерди караган боюнча акырын көзүңүздүн кыйыгы менен окуганга аракет кыла баштаңыз. Азыр убакытты
эгерде текстти окуп даяр болуп калсаңыз же жетише албай калып жатсаңыз, бул жерден видеону паузага коюп окуп алып туруп, анан улансаңыз болот. Өзүңүздүн темпиңизге жараша улансаңыз болот. Бул тексттин уландысы дагы ошондой эле болуп кете берет. Мынакей ушул методду колдонуп окуй баштайсыз. Муну окуп алгандан кийин эми бул жерге 1 минутада канча сөз окуйбуз? Же болбосо кандай кылып текшерип алам мен канча сөз окуганымды дегенди? Ал үчүн бизге метроном керек болот. Мындай болгон үндү чыгарып, биз 1 мүнөттүн ичинде санап окуй баштайбыз. Ушундай үндү кошуп коюп, метрономдун үнү менен дагы өзүбүздүн кунт коюубузду өздөштүрсөк болот экен. Муну коюп койгондо башка нерсеге көп алаксыбай, башка үндөргө алаксыбай, мындан дагы жакшы окуп, окуу сапатыбызды жогорулатсак болот экен. Бул дагы бир методдордун бири. Дагы бир методубуз. Бул сандарды карайбыз. Кунт коюп сандарга карай баштайбыз. Сандардын кайсы санды көрдүңүздөр, белгилейсиздер. Он 6 саны болду. Кайсы сан? 53 саны. Эми бул жерден дагы кунт коюп карап турсаңыздар, кайсыл сөз катылган? Бул тексттен алынган сөз. Кайсыл сөз катылган? Падыша деген сөз бул келип чыкты. Кайсыл сөз катылган? Бул дагы тексттен алынган сөз. Ушундай көнүгүүлөрдү көбүрөөк жасасак, сөздөргө көздөрүбүз көнүгүп, текстте бул сөздөргө көп убакыт коротпой, ачкыч сөздөр деп аталып, тез кабыл алып, бул сөздөрдү окуп отурбай, узак убакытты кетирип отурбай, сүрөт катары кабыл алып, көнүп калат экен көздөр. Комора деген сөз болуп чыкты. Дагы бир тексттин үзүндүсү. Бул жерде сөздөр үстүндө белгиленип чыгарылган.
үстүндө кайсыл сөздөр бар эле? Тексттен тап. Үстүндө белгиленген сөздөр кайсылар эле? Ошол 5 сөздү табасыңар. Бул жакта кайсыл сөздөр жетишпейт? Кайсыл сөздөр жетишпейт? Буга дагы 1 мүнөт убакыт берилет. 1 мүнөттүн убакытынын ичинде таап коесуз. Же болбосо видеону токтотуп, ойлонуп, өзүңүздүн шартыңызга жараша аткарасыз. Аткаргандан кийин бул сөздөр жетишпейт. Бул көнүгүүлөрдү жасап алган соң, акырындан кайрадан биздин баштапкы текстке көчүп келесиңер дагы. Башына келгенден кийин кайрадан эми бул жака 1 минутада канча сөз окуйсуз? Эгерде башында дагы эсептеп алган болсоңуз, канча сөз окуйм 1 минутада? Эгерде ар кандай шарттар болот. Кээ бирөөлөр 50дөн 90га чейин окуйт. Кээ бирөөлөр 90дон 150ге чейин окуйт. Кээ бир балдар бар, жийди көп окуган балдар 200ге чейин окушат 1 минутада, 200 сөзгө чейин. Биз эң биринчи жолу көнүп алганга чейин, көзүбүз көнүгүп, өзүбүздүн мээбиз көнүгүп калганга чейин 90 сөз окуган болсок, эгерде эң башында, же 150 сөз деп коеюн, бир жуманын ичинде 190га чейин көтөрө алат экенбиз. Тез окуп, тез гана окуп койбостон, бул жерден окуунун сапатына да карайбыз. Бул жерден эмнелерди түшүндүк, жанагындай көнүгүүлөрдү жасай баштайбыз. Эң биринчи жолкуга болгон маалыматым ушул. Эмки сабактардан жолукканга чейин саламатта туруңуздар.